Саламатсызбы? Ставка койгон оюн жок болуп жатабы? Анда сиздерге 1x Games'ти сунуштайбыз. Сиз бул жакта оюндарды ойноп, көптөгөн баалуу белектерди утуп алсаңыздар болот. Андыктан чамдаңыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу шоу бизнес сүйүүчүлөрү? Эгерде сиз биздин каналда биринчи жолу болуп жатсаңыз, анда подписаться басычын басууну унутпаңыз. Бул сиз үчүн оңой эле, а биз үчүн абдан керек. Каналдын өнүгүшүнө салым кошконуңуз үчүн чоң рахмат. Мирбек Атабеков элди паникага калтырбоого чакырып, өз башынан өткөн окуяларды айтып берди. Эстрада ырчысы Мирбек Атабеков элди коронавирустан улам паникага калтырбоого чакырып, адамга азык-түлүктөн дагы кымбат нерсе бул адам экенин айтты. Азыркы учурда эл паника болуп жатат. Эч кандай паниканын кереги жок. Билем, муну ар бир эле айтып жатат. Мен акыл үйрөтөйүн дегеним жок. Мен болгону өзүмдүн оюмду айтайын дедим, деди ырчы. Ал андан сырткары паника калтырган учурлары тууралуу айтып, өз башынан өткөн окуяларга дагы токтолду. Паникадан улам спортчу утулуп, оратор сүйлөй албай калышы ыктымал. Оорубаган адам мен ооруп калышым мүмкүн десе, ооруп калышы мүмкүн. Жаркын маанай менен жүрөлү. Ошол керек. Паниканын кереги жок. Жакшы адамдарды Кудайым сыноодон жеңил өткөрүп коет. Баарыбыз жакшы адамдарбыз. Ошондуктан жакшы адам экенибизге татыктуу болуп жүрө берели, деди Атабеков. Ырчы ошондой эле учурда бийликке ишенип, алардын берген көрсөтмөлөрүн, эрежелерин туура сактоону дагы белгилеп өттү. Достор, баардыгы жакшы болот. Позитив маанай менен жүрөлү, деди ал. Белгилей кетсек, Кыргызстанда дагы коронавируска чалдыккандар катталганы айтылгандан кийин эл массалык түрдө азык-түлүктү камдап сатып алууга өткөн. Мындай көрүнүштөр Бишкек шаарында, Ош шаарында жана башка аймактарда байкалууда. Өз кезегинде өкмөт Кыргызстанда азык-түлүктүн запасы баардыгына жете турганын айтып, элди ишендирүүдө. Ассаламу алейкум, урматтуу, кымбаттуу кыргыз элим, дүйнө жүзү, деги эле жалпы адамзаты. Себеби неге адамзаты? Адамга анткени продуктудан дагы, күндөн дагы, абадан дагы эң кымбат нерсе бул адам. Ошон үчүн мага да адам керек. Ошон үчүн менин сүйүктүү адамдарым, бир кайрылуум бар, азыр камера жылып кетпеш үчүн монтип коюп коеюн. Азыркы учурда өтө бир актуалдуу тема болуп жатат, паника тууралуу. Мен дагы ушул нерсени колдоймун. Эч кандай паниканын кереги жок. Билемин, бул аябай эле банальный тема болуп кетти. Себеби мен өзүмдүн бир мисалдарым бар. Мен акыл үйрөткөнү атайын бул видеону тарткан жокмун сиздерге. Себеп дегенде мен сиздердин оюңуздарды сыйлаймын. Мен бир гана өзүмдүн окуямды, өзүмдүн сезимдеримди айткым келип атат сиздерге. Оправданиясы жок. Мен сахнага жаңы чыгып жүргөндө бир продюсер менен иштешип, анан ушул жерге чыгасың деди да. А мен даяр эмес болчумун. Сөздөрүн да билбейм. Анан чыгардын астында толкундан эле өзүнчө эле бир паника болуп атам да. Көп болсо бир 30 эле бир адам отурат ал жакта. Паника болуп эле, ичим ооруп эле, тердеп эле, жоонуман тер агып, чекемин тер агып эле, анан чыкканда сөздөрүмдү унутуп калып, үнүм буулуп эле, иттей уят болуп, элдер бираз кол чаап, а мен болсо чыкканда прям Мирбек деп бар кыйкырып ушундай күтөт экен деп ойлонуп, ошол иштер ишке ашпай калгандан катуу депрессия болуп ооруп калгам да. Бунун баары паниканын натыйжасында болгон. Кийин дагы көп сразу эле оңолуп кеткен жокмун. Көп паникалар болот, көп толкундоолор болот, бирок ошентип акырындан өзүмө ишенич жаратып, толкундоонун эч кандай пайда жок экенин мен билип сезип, жана ошондой эле бул принципти бүт эле нерсеге кабыл алганга аракет кылам да. Бирок баары бир адашабыз. Кийин ошол студент кезимде гастрит болуп ооруп калып, мага айтты, гастриттин бар экен, могу таблетканы 1-2 ай ичсең аягып каласың деп. Бирок сен диетаны кармашың керек деп. 2 ай ичтим, жакшы болуп калдым. Анан барып туруп эле шашлыктан жедим. Шашлыктан жегенде эле кайра ичим кармап калды. Анан кайра барып көрсөтсөм, эми сен дагы кармашың керек, шашлыкты сразу жебеш керек эле да, бул эми көпкө созулуп кетиши мүмкүн деп. Анан 1 жылдай кармадым диетаны. 1 жылдан кармагандан кийин шашлык эле жебесем деле, эчтеке жебесем деле ичим катуу уура баштады да. Анан
менин ичимне язвага айланып кеттиби деп, же көп переживать этип койдумбу деп тиги доктурга барып текшертсем гастроскопиядан, ал эжекем айтат: ай Мирбек, эми сен эми аттуу баштуу эле адамсың, мен сени билем, тааныйм, эми уят го, эми монтип келип алып, эми кыздарга окшоп даттанып келип атасың, ичиң таптаза эле, как у младенца, жанагындай желудок чекей эле балдардыкындай экен, жакшынакай эле, баардыгы эмне паника кылып атасың деп. Ошол замат мен оорум басылды, элестеттиңиздер. Жөн эле паника кылып, бир жыл жөн эле диета кармап жүрчү экенмин. Көрсө ичим жакшынакай эле болчу экен. Андан мисалдарды айтып кетсек абдан көп. Сөздүн кыскасы, паникадан спортсмен толкундон утулуп калышы мүмкүн. Ошол эле аратор толкунданса сүйлөй албай калышы мүмкүн. Ошол эле оорубаган адам мен ооруп калам деп ооруп калышы мүмкүн десе ооруп калат. Позитивный настрой керек, бизге дух керек. Паниканын кереги жок, достор. Бардыгыбыз жакшы адамбыз. Жакшы адамдарды Кудай Таалам жөн эле сыноодон жеңил өткөрүп коет. Ошондуктан жакшы адамдар ушул жакшы адам экенибизге татыктуу болуп жүрө берели. Дагы бир сөз айта турган нерсем, негизгиси азыр бул нерсе, бул кырдаал, бул да бир чоң политика деп ойлойм, менин оюмча. Жана ошондой бир чоң бир бизнестин дагы бир пландары болушу мүмкүн деп атам да. Бирок коронавирус жок деп айта албайм. Жок болбосо мындай нерселер болбойт эле. Бирок менин оюмча бул деле жанагындай эле обычный эле вирустарга эле окшош. Кытайда айтылып жатат, бунун дарысын табышыптыр. Кудайым буйруса бизге деле жетип калардыр. Жеткичекти бизге паника болуп оорубайлы. Жеткичекти деле бизде вирус тарабайт, себеп дегенде биз толугу менен ишенишибиз керек. Бизде дагы жакшы адамдар көп. Жакшы адамдар болгон үчүн биз жашайбыз. Албетте биз көнүп калганбыз. Бизде ишенич жок. Врачтарга, милицияларга ишенич жок деп, властька ишенич жок деп көнүп калганбыз. Бирок мындай учурларда биз сөзсүз түрдө ишеничибиз керек. Биз жаран катары толук ишенимди көрсөтүшүбүз керек. Өз ара эч кандай жалгыз, эч кандай бир натыйжа чыгара албайбыз. Ошондуктан достор, адамдар, менин сүйүктүү адамдарым, бардыгы жакшы болот. Позитивный настрой менен ар дайым жүрө берели. Баары жакшы болот. Бул жөн эле өтүп кетет жакында, Кудайым буйруса. Всем привет, друзья! В связи с сложившейся ситуацией наш семейный ГИФ Атабековых выходит на карантин, но не останавливается. Мы продолжим, как только это все закончится. От всех организаторов и от всех спонсоров мы хотим выделить 200 тысяч сомов для борьбы с коронавирусом. Всем хочу пожелать крепкого здоровья, друзья. Не болейте, мойте часто руки и оставайтесь всегда с близкими дома. Выходите на улицу только в магазин, иногда. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Биринчиден баарыңыздарга чың денсаулык каалаймын. Экинчиден үйүңүздөрдө отурушуңуздарды каалаймын. Үчүнчүдөн колуңуздарды өз убактысында жуушуңуздарды каалаймын. Биздин бир жылдык ГИФ азыр карантинге чыгып жатат. Карантин бүткөндөн кийин уланат, токтолбойт. Ошондуктан баарыңыздарга ийгилик каалап кетмекчимин. Биздин жалпы жамааттын атынан, жалпы спонсорлордун атынан ушул вируска каршы иш-чараларга 200 000 сом жумшайбыз. Баарыңыздарга ийгилик каалаймын. Эң негизги жакшы маанай, эч убакта чөкпөйбүз. Биз биримдикте гана бул кырдаалды жеңебиз.